22 январда биринчи иши козголгон. Ошол кылмыш ишине кийинки козголгон кылмыш ишлердин баары бириктирилди бүгүнкү күндө. Бири өндүрүшкө кабыл алынды. Жалпы Темиров Болот 4 кылмыш иши менен айыпталып жатат. Жогоруда санап кетти. Ошол кылмыш иштердин баары өндүрүштөн аяктан таанышылат. Сделка, пересечение. Военный билет боюнча өзүнчө бир кылмыш иш, наркотик боюнча өзүнчө кылмыш иш, паспорт боюнча. Паспорт болду атпайбы жана временное удостоверение личности алда өзүнчө кылмыш иш, ошондо 4 кылмыш иш менен айыпталып атат.